Саламатсыздарбы, туугандар! Алдыдагы келе жаткан 4-октябрь шайлоо күнүнө карата биз ар тараптан келип жаткан СМСтерди окуп жана көрдүк видеолорду. Ошол негизи чындык экен. Ошол боло турган шайлоо күнү ар бир адам өзүңүздөр жаныңыздарга ручка алып алганыңыздар жакшы болот. Анткени биз ушул ручканы текшерип көрдүк. Ошол күнү ушундай ручка коюлуп калышы да мүмкүн да. Ошондуктан биз алданып калбаш үчүн мынакей азыр көрсөтөбүз сиздерге. Кадимкидей эле ручка экен жуккандыгы. Анан биз зажигалка эмес, азыр спичка менен эле текшерип көрүп атабыз шеримкени. Мынакей, мынтип жакындатканда эле өчүп калат экен, кадимкидей таптаза болуп. Ошол эле кадимки эле чатыраш дептер. Буга дагы текшерип көрөбүз азыр. Мынакей, өзүңүздөр көрүңүздөр, мына таптаза болуп калат экен. Ушуну эске албасак, утулуп калышыбыз мүмкүн биз шайлоодон, боло турган шайлоодон. Алданып калбаш үчүн ар кимиңиздер өзүңүздөр ручкаңыздарды жаныңыздарга алып алыңыздар.